Кордосоң жаш төкчү кыйын замандан сакта, жамандык сөздү айткандан сакта, жакшылык жолдон кайткандан сакта, жалкоолук кылып намазга барбай, жамбаштап үйдө жаткандан сакта, жакшы сөз айтпас тилимден сакта, жардамы тийбес илимден сакта, жаңынан чыгып жаштарды бузган жаңылык деген билимден сакта, аалымды жаман көргөндөн сакта, адамды жектеп бөлгөндөн сакта, акыл эс турса акмактык кылып, адепсиз жашап өлгөндөн сакта, атаны кордоп ургандан сакта, ак сөздү айтпай тургандан сакта, акыйкат сөзү айтылган жерде аркага жүздү бургандан сакта, акыйда билбей жүргөндөн сакта, айыбын чукуп күлгөндөн сакта, акыры бир күн ыймандан кетип, азапка батып өлгөндөн сакта, кас душман баскан түнүнөн сакта, каргышка калган күнүнөн сакта, күйүткө баткан эненин жалгыз кайгырып жаткан үнүнөн сакта, калп айтып алган малдардан сакта, калыс сөз айтпас чалдардан сакта, каарыган кезде кашайтып бир күн карабай кеткен балдардан сакта, кырсыктан келген азадан сакта, кыйнаган элди казадан сакта, күнөөгө батып кыямат күнү кутулуп чыкпас жазадан сакта, кас душман келсе качкандан сакта, капырга сырды ачкандан сакта, кыйналып тапкан байлыгын бир күн күнөөлүү ишке чачкандан сакта, көрө албастардын көзүнөн сакта, көз ачыктардын өзүнөн сакта, калтырбай бирин жеткирген элге кайбатчы элдин сөзүнөн сакта, кайырсыз жашап өткөндөн сакта, көкүрөк кагып көпкөндөн сакта, качанкы өткөн бабалар жолун каратып туруп сөккөндөн сакта. Жараткан баарыбыздын жакшылыгыбызды кабыл этсин, жамандыктар башыбыздан алыс кетсин, кылмыш жана күнөөбүздөн Кудай өзсүн, Алла берип тукумубуз өнүп өссүн, кубанычыбыз көбөйүп арта берсин, бакыт менен шаттыгыбыз кабат келсин, кандай тилек тилесек да орундалсын, Жараткан берекелүү эшик ачсын. Дагы канча көп болсо тилегибиз, Кудайым кабыл этсин баарын тегиз. Саллаллаху аля сейидина Мухаммади ва аля алихи ва сахбихи ажмаин бирахматика я.